Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Ош Исфана, Баткен Исфана жолунда Баткен шаарына кире беришинде кечээ 11-чи май күнү жергиликтүү тургундар тарабынан ГАИ кызматкерлеринин коштоосуна келип аткан Тажикстан Республикасынын 3 оор жүк ташуучу автоунаасы жергиликтүү тургундар тарабынан токтотулган. Ошол эле мезгилде облустук милициядан жана шаардык милициядан автоунаа токтотуучу стоянкага токтотулуп, бүгүнкү күндө текшерүү иштери жана териштирүү иштери болуп атат. Эгерде автоунаалар токтотулбаганда өтүп кетебе эле жүк? Эгерде автоунаалар токтотулбаганда бул бизге Лейлек райондук ички иштер бөлүмүндө Арка жана Жаңы Жер айылынын жергиликтүү тургундарынан Лейлек райондук ички иштер бөлүмүнө арыз келип түшкөн. Кечээ кыргыз тажик кагылышуусунан улам алардын үйүндө турган оор жүк ташуучу автоунааларын тажиктер тараптан алып кирип кетишкен. Ошону алмаштыруу максатында алып баратышкан бул оор жүк ташуучу унааларды. Унаалар кайсы жерге бармак? Алысын ошо Тажикстанга бармак. Жок, бирок сиздерге ким кепилдик берет? Ал унаалар чыгат деп. Сүйлөшүүлөр жүрүп аткан. Мага айтсаң, алмашылат кандай вот ал сүйлөшүүлөр жүрөт. А бул жакта ушул элдер жанакындай баягы милиция менен сопровождение кылып баратат дегенден улам эле бул жерге токтотулуп калды. Эгер ошол элдер ошондой өзүчү жаратпаганда бул лейлек өтөт эле да. Негизи биздин жергиликтүү тургундардын айтымына караганда бул жерде контрабандалык жүк болгон деп айтып атышат. А бул жерде негизи бизде текшерүү болгон эч кандай контрабанда болгон эмес. Москва шаарынан, Москванын кайсы бир областтарынан Кыргызстанга, Казакстандан келген транзит катары булар негизи 2 жыл 3 жылдан бери ушинтип жүк ташып алектенеткен. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай үй тиричилигине керектелүүчү Россияда колдонуп бүткөн идиш аяктар жана хала денмей бытовой техникалар. Ал жерде эч кандай контрабанда жок. Тажикстан эли Ташматов Рустам 28-чи жылдары Кыргызстан Республикасына кирип 28 түнүндө саат 11'de Жалалабад районуна келип уруш башланып кетти. Бул уруштун чынча 10-11 күн Ош районунда жүрдө машиналарды койдуп кассада тура турду. 10 күндөн кийин Дәүләт элчиси Бишкектен звонит этип Ош районунун начальниги менен сопровождаеш кылдырып машина менен Баткен районуна чакырды. Ага чейин Ошто милициялар кармадыбы? Кайсы жерден кармады? Кармамады, биз стенкада койдук, машинада ушул жерден алып качты 2 таа машинада. Наукат районунда бул машинада кармады. 11 күн Наукат районунда машина турду. Биз Ошто турдук. Бир данасын Карасуу районуна өзүбүз апарып бердик милицияга. А Оштон сиздердин машинаңыздарды бирөө алып качтыбы? Алып качты. Угон кылып, э? 29-чу күн кеч болуп алып качкан. Сиздер өзүңүздөрдү каяк кандай болду? Биз дам алыш жеринде дам алып жаткан эдик. Бир күн, бир эки күндө тынчыйды, кийин чыгасыңар деди, гассага барып жатсыңар. Сиздер гассага дам алганда машинаңыздар уурдап качты. Ха, ушу кече койгон, кеч кирип койдук, ушу кече алып качкан. Уурдап качтыбы же жөн эле алып койду машинаңыздарды? Жок, уурлап качкан, биз гассага кабарып. Кантип ачкан ачкычын? Ачкыч биздеди, бир таасын сындырган, бир таасын ушундай сындырмай башкан. Наукат районунда ушу кече жок колго түшүп, тергөөчүлөр Наукат районуна киргизип, машинада отпечатка коюп, жүккө тыйым алып, Рамзан Масыл жайында кабиндин ичинде ар нерселерин туруп. Эми сиздер канча жылдан бери ушинтип перевозка дальнобойщик болуп иштейсиз? Мен толук айтсам 10 жылдар болуп калды. Кыргызстан Республикасынан 2 жылдан ашты. Кыргызстан Республикасынан барып келем. Россияга через Кыргызстан ташыйсыздар? Через Кыргызстан ташыйм. 2 жылдан бери ташыйсыздар. Эмне үчүн өзүңүздөр башка жол жокпу? Бизге бул жол һәм жакын, жакшы жол, кошуна мамлекет. Ушул жерден катнап үйрөнгөнбүз биз. Кыргыз эли менен көптөн иштейбиз. Бир бирибизди түшүнүп, кыргыз машиналарды жүк алады, бизден жүк аламыз, бирге келип, бирге кетип жүрөбүз. 10 жыл. Башка мамлекеттер менен Тажикстан, сиздер Россия менен через Баткен жүрөт экенсиздер негизинен, а? Через Кыргызстан. Ха, через Кыргызстан Россия менен жүрөбүз. Түркия, Иран, Азербайжан, через Россия, Өзбекстан менен жүрөбүз.
Грузия. Азыр жүкү элдин жүгү, элдин эски жүктөрү. Механистер бар, диван бар. Стиральный машина бар. Пылесос бар. Амамасы эски, эски буюмдар. Буларды текшерди, Россиядан чыгарышты, түшүрүп, полна түшүрүп, кайтадан артып, Казакта да түшүрүп артып, Кыргызда да ачып, ичине түшүрүп, амасын текшерип, мындайга кабыл кылып ал десем, мындай өткөн койгон. А бул жактан Тажикстандан Россияга баратканда сиздер эмне товар алып барасыздар? Россияга кететкенде Өзбекстанда кетем ан. Бир кылча бир жерден кетсем сухофруктар. Сухофрукт, а? Сухофрукт. А ошол сухофруктуңузду кай жерден алып чыгасыз? Мен Оштан жүктөйм ан. Ош облусунда. Жок, Баткенден да алып чыгасыз да? Жок, Баткенден алып чыкмайм, Оштан арттым. Ошто сухофрукт да жок да, Баткенде көп да сухофрукт. Мен 2 мартта арткан ман, машиналар бузулуп Өткен жылы коронавирус башланган пайтында бир машина кырылыпты да, айдамайман деди, шунун жүгүн алып чыгып кеттим. Контрабандалык жүктөрдү ташыйт экенсиздерди? Ошон билмейм аны. А, мамлекетке салык төлөйсүздөрбү? Өтүп атканда? Мамлекетке салык төлөйм. Кинче таможенный пошлина, таможенядан өтөсүздөрбү? А, таможенядан положенный документ менен. Азыр мына өткөн документтериңиз бар беле? Бар, бар. Көрсөтө аласызбы? Азыр эме кылам? Бул 2019'dan 2019'dan beri kaldım. Yok, akırkı buna, akırkı reisiniz. Ha, akırkı reisim, bu 28. çizlerde girdim. Yok, Kırgızstan'dan, Rusya'ya, Kırgızstan'dan kaçan çıkıp gitken siz? Akırkı reisim, 25. dekabrda çıkıp gitken ben, 15. yanvarlarda kaçıp gitken ben. Şundan ki yıkanım yok idi, ben yendik idi. Şundan sıkıfırıklı çıkıp. Kayırdın siz? Oştan çıkkam şu. Yok, Batken'den. Batken'den Kızılkaya'dan çıkkam. Kızılbel Postan ha? Ha, Kızılbel Postan. Kızılbel Postan. İsfara'dan mı? İsfara'dan. Kızılbel Postan. Kızılbel Postan, Sukafruk. Atı jönün ayta. Azır uşu, baya, kaysı maşınan buzup, ayda, kaçışkan kürsüt alası mı? Bu maşınanı 20. Kaysı yerin buzup alıp kaçken. Da, ugon kıldı da otbaysı, boşu, kaysı yerini bürüyorsun, baya, sındırıp alıp kaçken. Bunu sındırmağın Mercedes. Kaysını? Bu Scania maşının içkilerini, zamıklarını sındırıp taşıyacağım. Zamıklarını. Kırşet alası mı? Bu ak maşında. Eşeğinin nargı açıkçını sındırıp. Kırşet sönüz de hoşum. Düzükünü buzunda gidiyor. Eşeğini sındırıp, onların zamıklarını sındırıp, açıp, salatıp, edip açıp. Açıp, edip gitken, he? Ha, cana, cüktörün üzeri boyunca dokumentiniz var mı? Dokumentleri var, içi damayda, şu denerselerde aldım. Dokumentinizler toluk oluyor ki? Toluk oluyor, toluk. Hazır olsa dokumentler kalk da? Ha, dileğine de geçe, hamasını tekşirip, sere kopya yapıp, dokumenti taktılıyor. Hamas yapış. Doğru, rahmet. Buna canını Отпечатано дейт, айтса болору?
Sizin adı jönüngüz kim? Nabi Ulamjon. Ulamjonuka kaysı jaktan kelatın sizler? Moskvadan kelyapman. Moskvadan bul jüktör kanday jüktör? Biyu jüklar, elni jügü. Айтсаңыз мына Батке милициясы сопровождение кылып алып келатат дегенге кандай карайсыз сиздерди? Кайсыл жактан бери мына отпечатканы ким берди? Отпечатканы şu гайлар ам кылды, şu гранисага ам кылган эди. Кайсы жактагы гайлар? Оштакылар. Ошту? А Баткенге чейин Оштун гайсы сопровождение кылып келди сиздерди? Же Баткенге өткөрүп берди жолду? Жок, Баткенге да алып келди. Ne jüktör bar bakta? Ya gana oçin jokatak bar. Utamon oçin. Olam jenek aysanız ne jüktör bar? Berga biyoğ elini jüge bor. Hala denlik bor, eşik bor, deraza bor. Stralka bor. Ne mühimler, sümkeler bor. A kaçan yıldan beri kamayız bolup iştiyiz? Min Rusya'ya bir yıl böldü bu jen. Borup gelerim. Oldun boşka yerler işleganım. Oşu elini jügün alıp gelese? Абага чейин мындай көйгөй болгон эмеспи? Кыргызстандан өткөндө? Биз өзү постоянно бизге жакын түшөт, Кыргызстандан болуп келген 1 жылдан бери өлгөн. Урматтуу достор, Бытабай техника. Eski buyumlar okşaydı ha? Eski buyumlar, glam bor, talas bor. Bitovay teknika? Bitovay televizör bor, balonlar bor, leh kalışta. Şifanir bor, deste bor. Hazır sizlerdi, na kaku asnavanya karmaşta? Bilesler? Biz 28-ci yıla kirgan edik, uje biyaqa keldik, 29 bu hoşka keldik. Kimdi eşitik, notinç, granisa notinç bulgan üçün. Bizi şaka karmak dedi, silahlarda ki to tinçiginçe buna yaka bor olmuşlar. Hoş olsun da. Hoş olsun da, mümkün bir gün yok dedi. Ben ki bize pas olsadan hem çaldık ki, o işte o vedisi bulan biz yatırdık. Tojikistan'a bugün moşinler, Kırgız moşinler bir yaka çıkaradı, silahlar da yaka çıkaradı. Yüzleri sapar oyca çıkaradı dedi. Ha, o işte milisa hizmetkirleri sizler karmakanı? Ha. Kim biz ular sapravajeni qildi keldik Batkinga kelib Batkinda gaylarga topshirdi bizni. Mana Batkinga kirishimizga el to'sib nimasi bor, nimasi yo'q, bizni mashinalarda o'tkargan yo'q, hamma ushlab turibdi. Eldere? Ellar. Shunda mana el yuki mana shu hammasi. Shuna kelishuv bo'ldi deganga bizni olib keldi-da. Bu yerdagi mashinalar chiqardi, bu yerdagi kirardi. Almashiladi. Almashiladi. Bu ikinci kamaz, alemi bol üçüncü kamaz.
А бул экинчи КАМАЗдын номери Mercedes үлгүсүндөгү. КАМАЗ ал эми бул болсо 3-чү КАМАЗ. Эшик бар деп бул жакта. Стиральная машина.